Жер-Тоголок – это новый образовательный travel-проект. Пособие для целеустремленной и верящей в себя молодежи, где популярный актер КВНщик Дженгиш Майрамбекулу и очаровательная телеведущая Чолпон Уламбекова расскажут вам о лучших образовательных учреждениях мира, о том, как и зачем туда поступать и какие возможности есть именно у вас. Вас ждет увлекательное путешествие в мир знаний, новых знакомств и море позитива. Оставайтесь с нами. Друзья, для того, чтобы добраться до Берлина, можно вылететь и из Бишкека, но из Алматы выходит гораздо дешевле. Да, конечно, вы проводите дополнительных 4 часа в пути, но зато можно Прямых рейсов из Алматы до Берлина нет, так что мы летим 5 часов до Москвы и оттуда транзитом 2 с лишним часа до Берлина. Вниманию пассажиров, вылетающих рейсом 644 по направлению Алматы-Шереметьево. Просьба пройти на регистрацию. Повторяю. Тин-дин-дин-дин. Да поняла я. Точно? Да. Все, поехали. Пойдем. Тин-дин-дин-дин. Не торопитесь. Шашпанс. Для того, чтобы получить визу Шенген, необходимо собрать множество документов. Если вы хотите упростить свою жизнь, то мы вам советуем все-таки обратиться в агентство. Ну а если вы желаете собрать их сами, то заходите на наш YouTube-канал, где мы оставим ссылки в описании и всю информацию о том, какие документы необходимы. Ну а тем временем мы находимся в аэропорту Шереметьево. In einem schwarzen Fotoalbum mit nem silbernen Knopf bewahr ich alle diese Bilder im Kopf. Ich weiß noch, damals als ich jung und wild war im Block. Ich bewahr mir diese Bilder im Kopf in einem schwarzen Foto. Ich bewahr mir diese Bilder im Kopf. Вот мы и прибыли на родину таких величайших людей, как Ницше, Гёте, Вагнер, Шопенгауэр. Бекенбауэр, Томас Мюллер, Кан, Лам, Подольский, Горецко. Кто все эти люди? Сен мне айтқан кишилерди тааныбайсың. Нет. А сен кимди айтып атасың ал? Как можно их не знать, Дженгиш? А как можно Бекенбауэра не знать? Ты Томас Мюллер баягыда кандай гол киргизди көрдүңбү? Берлин – крупнейший город в Германии и ее столица. Население более 3 миллионов человек. Один из самых посещаемых городов мира. Берлин является культурным центром Европы и местом сосредоточения лучших университетов и исследовательских институтов континента, в учебных заведениях которых учатся более 20% иностранных студентов. Мы направляемся сейчас в отель, ну а если же вы студент, то вы можете выбрать из 3 вариантов. Первое – общежитие, второе – отель или снять квартиру. Анан кыргыздардай болуп туугандардын үйүнө барып жашаш биякта не вариант? Эми балким эгерде немис туугандарыңар болсо, хотя это маловероятно, да? Кана? Ого. Эми анчалык деле мындай эме эмес экен мындай. Мен билбейм эми. Öyle bil çıkın ha. Su var eken bul yerde. Televizor var eken. Kana. Bul yer ушундай экен. Хорошо, ушундай эле жашап жүрөбүз. Мы прилетели в Германию в период аномальных холодов в Европе. Если честно, даже не ожидали, что будет так холодно. Өтө суук. Биз аябай üşүдүк. Жылынып атам, себеби биякта аябай суук экен. Сразу же идем греться. Я жду. Чурка. В первую очередь, будущим студентам здесь надо обзавестись связью, потому что процесс получения сим-карты довольно долгий и муторный. Самое главное, если вы легально здесь, вы точно получите связь. А пока мы с Дженгишем решили посмотреть город.
Негизи Берлин шаарындагы кооздуктардын баардыгын жарым күндө көрүп койсо болот. А бирок биз азыр Чопа экөөбүз ошонун баарын 3 саатта көрөбүз. Анткени биз аябай üşüдүк. Чопа, давай, батыраак. Чопа, быстрее, давай, болду. Это Бранденбургские ворота. Мына көрдүңбү? Бас. Мындай бас. Мынаки. Ого, үй мына көрдүңбү? Американын флагы мына тур, мына тур. Көрдүңбү? Мына кооздуктун баары биякта жүр. Бас. Вон там телебашня, кажется. Тина таксини көрдүңбү? Мына кызыл таксини карап атат. Тина. Биякта велосипедтер бар экен, көрдүңбү? Могу немис байкелер, немис эжелерин. Все, вроде бы все посмотрели, да? Негизи биякта пробкалар көйгөйү жок экен. Көбүнчөсү коомдук транспорт же велосипед менен жүрүшөт. Мунун себеби шаардын экологияга болгон мамилеси. Ай керемет. Бизде ошентсе гана. Азыр мен келечектеги бул жака келип окуйм деген студенттерге ошол билетти кантип сатып алыштын амалын көрсөтөм. Жүрүңүздөр. Биринчиден биз тилин тандайбыз, Тилди могул жерден тандайт экенбиз. Сен англисче түшүнөсүң да, туурабы? Мына мен көрсөтө берейин. Так, single ticket дейт. Берлин ичиндеги бир адамга билет канча турат экенин көрөйлү биринчи. 2 евро 80 цент. А эгерде биз мына 4 жолу тияка, мисалы биз сен, мен, анан сен деле барасың да, туурабы? Бизди ким тартат? Эгерде 9 евро. Менин оюмча, эгер 4 билетке бирден 11 доллар, 11 доллар да, 11 евро 20 цент төлөгүчө, анан көрөк биз 9 долларга 4 билет алып алгандан соң, Мынаки. Акыркы 2 евро калды дейт. 2 евро. Жакшы бар. 160 сом. Меня зовут Нурсултан. Я занимаюсь своим любимым делом, при этом внося свой вклад в жизни других людей. Наши студенты, записываясь на курсы, уже заранее выбирают определенный вуз. Только у нас полный спектр услуг, начиная оформлением документов, заканчивая сопровождением в Китай. Мы не хотим останавливаться на достигнутом. Мы идем только вперед. Давайте вместе идти к целям. Свой рассказ об образовании в Германии мы начинаем с языковой академии. И не просто так. Все дело в том, что любое государственное учебное заведение в Германии, да и по всей Европе, бесплатное. Самый главный критерий при поступлении – это знание языка. Все, кто прилетает в Германию для того, чтобы учить немецкий, попадают прямиком в эту школу. В школу Карл Дюсберг. А эгерде силер немис тилин аябай сонун билсеңер, анда силерде Германиянын силер каалаган окуу жайына акысыз окуганга мүмкүнчүлүгүңөр бар. Ошондуктан фрау Чопа, Хер Джейниш. нормально сүйлөсөң, мен сени жамандап атам да. Это нормальное слово. Азыр биз бул окуу жайга кирип келатабыз. Алдыңардагы жигиттин аты Дэвид, өзү Вьетнамдан болот экен. Дэвид азыр бизге толугу менен баардык класстардын баарын көрсөтөт. Дэвид. Ага, түшүндүм. Кеттик. Кеттик. Менден жугуп атат окшойт. Языковая академия имени известного мецената Карла Дюсберга – одна из лучших в Германии и в целом Европе по обучению иностранным языкам. Эта школа входит в 5 лучших языковых центров в Германии с опытом работы более 50 лет. Школа работает круглогодично и имеет филиалы в нескольких городах страны. Hallo, ich komme aus Kolumbien. I come from Tunisia. Hallo, ich komme aus Südkorea. Ich komme aus der Schweiz. Здесь обучаются более 89 представителей разных национальностей. А это значит, что вы не будете чувствовать себя белой вороной. Берлин славится своей
архитектурой и историей, поэтому первым же делом мы решили отправиться на улицы Берлина. Итак, у нас даже есть собственный гид. Скажите, где вы находитесь? Рихтер, я. А мы сейчас находимся в центре Берлина. Это место называется Жандарм-маркет. А это что за место? А это концерт-хаус Берлин. Здесь дают такие люди концерты, как Гульджигит Сатыбеков, например. 3 дня подряд он собирал полные залы. Обычно это удается только Бейонсе и Джей-Зи, но он такой красавчик. Жандарменмаркт Германиядагы эң кооз аянттарынын бири. 17-кылымда Иоганн Арнольд Нерингтин проектиси менен курулган. Муну мен Википедиядан таптым. Гидке төлөгөнгө акчам жок болчу. С двух сторон есть два одинаковых собора. Один французский собор, другой, появившийся позднее, немецкий. Немцы были так поражены красотой первого, что решили сделать свою копию этого же собора. Кайсы жерге барбаган көзгө баары кооз көрүнөт. Өзү шаар тургундары аябай таза жүрүшөт. А көчөдөгү көпчүлүк таштандылар туристтердин айынан экен. Also ganz normal diese Strukturen. Мен жанатан бери сабакта отурам. Чолпон экөөбүздү бөлүп койду. Баардыгын чогуу отургучса бизди мындай бөлүп койду. Негизи тилди билбеген аябай жаман экен. Кызыксыз болуп калат экен. Мен чындыгында булар менен отуруп сүйлөшүп буларды түшүнгүм келип атат. Бирок мен тилди билбейм. Азыр карабайсыңарбы, булардын программасы боюнча эки адамды чогуу отургузуп бири-бирине жардам берип окутат экен. Бири-бири менен бөлүшүп, бири билбеген нерсени экинчиси билет. А бизде кыргыздарда кандай, мисалы окуу берүү жагында караба деп мындет го. А булар карасаңар экөө мотурайып, томпоюп отурушат, бири-бирине жардам берип. Красавчики. В группах от 5 до 15 человек. Учебный процесс выстроен так, чтобы каждый студент был максимально вовлечен. Диплом центра котируется во всех вузах страны и не только. Даже во время перерыва они общаются между собой, тем самым практикуя язык. Так сказать, совмещают приятное с полезным. Aber das ist auch schnell. Мен силерге кыскача түшүндүрүп берейин. Шиллер көрсө өз убагында 4 илимди изилдечү экен. Биринчи илим өзүңөр эле могу эстеликте көрүп тургандай, бул музыка илими экен. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Это литература. Бар тияка барып тар. Эмне менин точкама келип алдым. Бар тияка барып тар. Я сняла уже свое. Барам да бар. Эмнесе кылдың? Эмне келдиң бияка? Бар кетейин. Биз кыргыздар немистер менен чогуу жашай алмак эмеспиз. Анткени поезди так белгиленген убакытта секунда менен келет экен. Пунктуальность деген сөздү жаттадым Германиядан. -3, -4 градус суук болуп атат. Ошондо тетиги кийимдерин жаппай, өзүн ойлобой жүрөт да. Ревматизм деген оорулар ошонун артынан келет негизи. Сөөк какшаап ооруйт го. Жашоо татал. Самый доступный вид общественного транспорта – это автобусы. Кстати, оказывается, здесь не проверяют билеты и нету кондукторов. Представляете, они доверяют всем людям. А вот не надо было, да? Доверяют дейсиңби? Туугандар, көрсө биз жана метродон сатып алган билеттер баардык коомдук транспортко жарай берет экен. Автобус болобу, трамвайбы, метробу, бирок болгону гана 2 саатка. Мынакей. Өзүң көңгөндө автобуска отурдуңбу? Ооба. Байке, Моссоветтен токтотуп коесузбу? Өзүңөрдү кыскача тааныштырып кетесиңерби? Атыңыз ким? Yeah, my name is Sven Haushalter. I'm the director of the language school Karl Duisberg Zentren in Berlin, and I work here for more than 12 years. And yeah, it's an interesting work, and we are loving to welcome the international students at our school.
мындай суроо, эмне үчүн чет өлкөдөн келген студенттер ушул сиздин Карл Duisberg аттуу окуу жайыңызга тапшырыш керек? Эмне өзгөчөлүгү бар? Yeah, we are welcoming more than 1,000 students per year at our school. We connect foreign peoples, countries and cultures, and most of our students are coming here to learn German for their academic programs, and that is the main reason for coming to our school to learn German. One, two, three. Jalodom. Çimir çimir. Cool. And еще раз, I don't know how in English. And one more time. Здесь, в Германии, молодежь очень прогрессивна. Много субкультур намешано. На улицах можно встретить готов, рокеров, хипстеров, рэперов и еще бесконечное множество странных для нас людей. Мы же с Дженгишем знаем только хип-хоп культуру. Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. Мындай суроо, силердин окуу жайды, мисалы чет өлкөдөн келген студенттер, өзгөчө биздин Кыргызстандан келген студенттер бүтсө, Германиядагы же болбосо бардык дүйнө жүзүндөгү кайсыл университеттерге тапшырганга мүмкүнчүлүктөрү бар? Yeah, so there are several exams which can be done at the end of the course. Yeah, so there's a TestDaF exam or TELX C1 Hochschule, for example, or an exam which is called DSH. All these exams are recognized at German universities, but it's also an exam which shows that you have a special German language for all over the world. Жакшы. Мындай суроо, силер мисалы эгерде Кыргызстандан келсе студент сиздин окуу жайга, силер кандай өзгөчө мындай мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды аларга кандай түзүп бересиңер? Mostly the students preparing for language courses for university programs are staying here for long term, and we offer special conditions for long term students. So, for example, lower prices and lower fees also in the winter season, and that makes the courses more attractive for long term students. Жакшы. Мен эң таң калганым бул кыргызча түшүнөт экен, бирок сүйлөбөйт экен. I would like to invite you to come into our school to show you more details about our school. Тебе что, не нравится? По-моему, это очень круто. Берлин шаарындагы баарыбызга белгилүү болгон тарыхта калган Берлинская стенаны мен силерге азыр кыска убакытта сонун кылып көрсөткөнгө аракет кылам. Кеттик. Дагы көп бар экен, тетиги жакты карабайсыңарбы? Колум тоңуп калды, ошондуктан жетишет. Hold up. Hey,
For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up, wait. For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you ready. Биз Европадагы бардык магазиндерге кирип чыктык. Көбүнчө бардык эле кымбат, 1 еврого көп нерсе ала албайсың. А бирок бул окуу борбордо бардыгы аябай арзан экен. Силер барып тияка кирип тургула, тиякты тартып бергиле, мен азыр келем, Ребят, знакомьтесь, это наш соотечественник Алманбет. Алманбет, привет. Рассказывай, как вообще здесь отличается обучение? Обучение отличается тем, что здесь очень качественное образование в сфере хай-тек, медицины, программирования, инженерии. И немаловажно то, что здесь образование бесплатно, и можно получить грантовые места и обучаться бесплатно. Скажи честно, здесь есть коррупция? Потому что в Бишкеке ты же знаешь, что за коньячок, за шоколадку можно развести. А здесь вообще существует коррупция? Честно говоря, не существует, потому что здесь очень развита дисциплина. Здесь не понимают такое, что такое коррупция, и мышления у студентов такого вообще нету. То есть это категорически нет на этот вопрос, я так отвечу. Как относятся к иностранцам, которые здесь обучаются вообще здесь? К иностранцам, я скажу, в метро, когда я езжу, 60% населения это иммигранты. То есть с Турции, с Вьетнама, скорее интернационал именно в Берлине. То есть это очень много. Здесь это нормально. Немцев именно в Берлине меньше, чем иммигрантов. То есть это в общественных местах, я могу сказать. Пока мы не потратили все деньги, Дженгиш предложил пойти за покупками. А как вы знаете, любой кыргыз пойдет за покупками не в торговый центр, а на базар. В Берлине их оказалось много. Негизи эле баары ойлой берет го, Европага барсаң баары кымбат, ал жерде евро аябай көп кетет деп. А бирок эгерде сен башың иштеген, акылдуу кыргыз болсоң, сен деген момундай сонун баардыгы арзан баадагы базарды тапсаң болот. Чопа, мен сага момундай очки алып берем деп ойлоп аткамын да. Ой, давай, я как раз очки хотела себе купить. Арзаныраагы бар бекен, могу сынганы кийип көрчү. Балким арзаныраак берет. Ты хочешь, чтобы я надела их, да? Бош убакытта студенттер үшүнтүп бири-бирине пианинода ойноп беришет экен. Калп айтып атам, биз атайын сурандык ойноп берсин деп. Программабыз кичине болсо да культурныйраак көрүнсүн. Мен деле таланттуумун, просто ойноп берейин десем, буларда комуз жок экен. Очень многие сейчас наверняка думают, что в Европе обучаться очень дорого, что это невозможно, что обычный парень с села не сможет это сделать. Расскажи, это так? Нет, это не так, потому что необходимо просто выучить язык на уровне, закончить, конечно, образование школьное, и, соответственно, можно поступить бесплатно, если у тебя есть уровень языка и у тебя есть аттестат образования. Окей, есть еще один стереотип, что здесь очень дорого. А можно ли совмещать как-то это с работой? Кстати, да, так как здесь после поступления в вуз можно работать 2 часа в неделю. Минимальная ставка 8 евро в час в Германии получается. Чопа дегеле образга кирип алып, тет жакта посуда карап жүрөт. Болбогон кайдагы бир үтүк-бүтүктөрдү бул өзүнө сеп чогултуп атат. Урматтуу Чолпондун апасы. Эч ойлонбой эле коюңуз. Чопа баарын өзү даярдап атат. Смотри. Ал сепке болбойт атыштааны.
Джениш. Привет, Джениш. Как дела? О, а здесь бывшая моего парня. Как дела? По-моему, я из 90-х прямиком. Барахолка здесь настолько большая, что я даже потеряла Джениша. Интересно, где он ходит? Excuse me, mister. You speak in English? No. Чопан изеп жүрөм азыр. Чопа дайыма каяка барбаса кичине мындай жапайраак кыз экен. А жок, ал бирок ал жапай эмес, ал балки мындай өзүнө бирөө издеп атат окшойт деп ойлоп койдум да, себеби дегенде ал менен жүрсө дайыма баары ойлой берет экен. А бул же анын жигити же болбосо күйөөсү же дагы бирөө деп. Ошон үчүн ага эч ким жолобойт. Ал ошону түшүнүп алып туруп азыр өзү жалгыз басып кетип калды. Өзү жалгыз өзүнө жар издеп жүрөт. Магазин одежды де-факто. Выделяйся из толпы. Можно куртку, пожалуйста, ребят? В целом, если вы решили получить образование здесь, в Германии, то самое первое, с чего вы должны начать, как вы поняли, это выучить язык. Тогда все двери будут открыты для вас. Мы лишь показали один из таких центров. Вы, уважаемые абитуриенты, делайте выбор сами. Самое главное – это желание и трудолюбие. Мына ошентип биздин Германиядагы саякатыбыздын биринчи бөлүгү аяктады. В следующей передаче вас ждет еще больше интересного, больше познавательного и больше смешного. Ну ладно, все уже. Главное, друзья, не забывайте. Чертолог! Кийинки көрсөтүүдө биз силерге Германиянын эң алдыңкы жогорку окуу жайлары жөнүндө айтып беребиз. Мы познакомим вас со студентами из Кыргызстана, которые учатся здесь, и расскажем на их примере, каково это. Смотрите нас через неделю, будет очень много интересного. Everybody's dancing in the moonlight.